Ардактуу достор, ардактуу телекөрүүчүлөр, эфирибизди эми орундуктарда отуруп алып, кесиптешимдик көз улантабыз. Эртегенде студиябыздан эң алгачкы саатында орун алган коногубуз бар. Алгач башка темада эмес, кесиптеш ушул таңшолоо программасында кичине чыгармачылык жөнүндө сүйлөшкөнүбүз туура болду окшойт менимче. Анда студиябызга келген коноктору тааныштырып өтөйүн. Ырчы, аткаруучу, обончу. Биздин студиябыздын коногу Талайбек Кошаков агабыз бизде конокто. Саламатсызбы? Талайбек мырза, саламатсызбы. Куш келипсиз бүгүнкү биздин эфирибизге. Маанайыңыз кандай? Ассаламу алейкум. Жакшы, шүгүр, рахмат. Эрте мен туура калып туруп келип, элге жакшы маанай тартуулап, ушул эфирди алып барат экенсиңер. Ишиңерге биринчиден ийгилик болсун. Эми анча-мынча чакырсаңар келип турабыз. Сонун бардыгы. Бүгүн Талайбек акабыз жалгыз эмес. Тескерисинче таңертең ичине жандуу музыкалык чыгармаларды биздин көрөрмандарга тартуулап, ал көрөрмандарыбызды ойготконго даяр дегендей. Алгач бир эки сурообуз бар, андан кийин бир-эки музыкалык чыгармаларды келиңиз. Сизди ырчы эле катары эмес, аткаруучу эле катары эмес, биз обончу катары дагы көрүп жүрөбүз, таанып билебиз. Жеке обондоруңуздар бар. Алгач чыгармачылыгыңыздын ушул жаатынан баштайын. Канча он жараттыңыз ушул учурга чейин? Эми аткаруучу көбүнесе элдердин колунан келе берет, бирок обончу катары же жазуучу, акын катары көп эле адамдар чыгармачылык жакта жүргөн адамдардын колунан келе бербейт. Ооба, мен эми обончу деп айткандан деле уялам эми өзүмдү. Себеби дегенде обондордон азыр эң мындай чыгарып атканым бирөө эле азыр, башкалар мындай чыгаргыдай болуп, даяр болуп, мындай элге тартуулай турган болуп айтасызбы? Жок, өзүм тартып турам, алар тартуулайм азыр. Алар даяр болуп өзүм бышканда анан кийин алар тартуулайм. Азыр эми ошол бир даяр болгон, 4-5 жылдан бери даяр болгон бир эле обонум бар азыр. Ошону гана силерге аткарып берем азыр. Калгандар даяр болгондо айтам да, ошондо чакырам. Демек азыркы учурда процессте экен. Ооба, анан мен ошон үчүн айттым силерге. Келгенде обончу деп өзүмдү айткандан деле азырынча тартынамын эмет деп силер эми айтып койдуңар, анан айтканга. Демек балким ошондой болоттур. Ооба, эми буюрса болот деп ойлойм. Эми обончуп калгандан кийин обончу болуп аталып калат экен да эми баарыбир, туурабы? Обон эгер чыгарсаң обончу болуп калат экенсиң да, эми обон чыкпасаң аткаруучу болуп калат экенсиң. Ошол айырмасы эле ошол экен да. Жана ошого эми буюрса дагы ошол атка, ошол наамга татыктуу болгонго аракет кылабыз, эми иштейбиз. Азырынча силерге тартуулай турган ошол бир обонум бар, ошону тартуулап берем, кудай буюрса бүгүн эфирде. Кесиптеш, кечиресиз, мен ушул жоопту толуктайын деп атам да. Сиздин жеке азыр эл алдына чыкпай жүргөн, жашырып турган обондор эмнеге, кайсы талапка жооп бериш керек көбүнчөсү? Биринчиден эмне, кайсы талаптын негизинде чыгып кетти бул обон? Бул обон эми биринчиден жанакы бул могул инструментти үйрөнгөндөн бери, аккордеонду үйрөнгөндөн бери баары бир отургандан кийин өзү обон чыгарат экен да. Анан кийин обончулар өзү отуруп туруп бир текст табышат да, ошого карап туруп, ырдын маанисине карап туруп обон чыгарышат да. Анан мен өзүм ойноп отуруп эле ошол жанакы обон чыгып калып атат да өзү. Анан андай обондор эми чыга берет экен, ага көп эметпейт экенсиң. Анан ошол бир обон чыгып калганда анан ошого бир эжекемди сурандым. Ушул жакшы музыка чыгып калды, ушуга бир текст жазып бериңиз деп. Анан ошол эжеке мейли кантай болот о деген эжем бар, ошол эжекемди айттым, ушу бир текст жазып бербейсиз деп. Анан ошол текст жазып бергенден кийин анан ошону кошуп бурдап даярдап обондордун эми чыгып калар эткен, ал баягы эми тура берет экен, эми ага бир текст жазылмайынча ал обондор тура берет экен. Ошон үчүн эми туурасы өзү текстке обон жазган өзү туура болсо керек деп ойлойм өзүмчө. Анан ошентип бул ырдын дагы чыкканына көп эле болуп калды. Анан муну алып чыкканга дагы өзүм тартынып жүрдүм. Эми досторго, анча мынча обончуларга, тааныштарга айтып угузуп көрсөм анан эми жакшы эле обон экен, эмнеге тартынасыз дейт. Анан ушул акыркы бир айдын ичинде анан анча мынча ушул чыгып ырдап анан ошону кичине бышырып дегендей анан бир эки телевиденияга чыгып бет ачарын кылып келдим. Анан буюрса эми силерге дагы бүгүн аткарып берем. Анан ошол эми бул баягы өтө оор нерсе экен да, меники бул, мен жараттым деген нерсе өзү кыйын нерсе экен. Обончуларга рахмат, булар обончулардын мээнети чоң. Бул обон чыгарып
бул жака алып чыгып бырдаш дагы эле бул оор нерсе экен мындай алгандачы. Анан биз да анын баягы чоңоюп калгандан кийин оон жазып эме тутпайбызбы. Мен чыгармага өзүм кеч келген үчүн ошондой болот. Ау деги өзү бул жаштыктан баштаган өзү бар бөлөк болот экен да, жеңилирээк болот экен да. Анан чоңоюп калгандан кийинки оончу болуп же ырчы болуп аткаруучу болгон бул кыйыныраак экен өзү. Кесиптеш Талай мырзаны көп көрөрмандар ойлоп атпаш керек э. Жашында спортто катуу эме аябай берилип жүргөн окшойт, анан кийин алек болуп анан кийин чыгармачылык. Келиңиз, биз оон тууралуу да сүйлөштүк. Алгачкы чыгарманы аткаралы, алгачкы чыгарма кандай кайсыл болот? Ошо өзүңүздүн оонуңузду аткарып бересиз. Ооба, ушул оону силерге анда аткарып берейин. Бул дагы эми жаңы дурдун бет ачар деп койсом боло берет. Эң биринчилерден болуп биз угат экенбиз да. Эй, эми ошол бул ырдын аты көрүп калдым сулууну деген. Анан ошол азыр айткандай ошол эжекем жазып берди. Мейлкан эжекем. Ошол оон жаралып калды эле, эми силер деле бир угуп койсоңор. Анан өзүңөр бааңарды берерсиңер дегендей. Gündüz
жарык таң экенсің, көкте күйген чолпан жұлдызың. Гүлдей назик жан екенсің, гүлдей жарык таң екенсің, көкте күйген жалғыз жанған чолпан жұлдызың. Гүлдей жанған, жалғыз жанған чолпан жұлдызың. Қалчалар болсын. Аптан сонын. Талайбек Қошақов татқарусында. Көріп қалдым солуын. Көріп қалып, ошантыпынан оған пайда олып. Ошандай олып. Сонын мұқты. Оғандарыңыз қайгелік. Дағы шықпай жүрген жаңа қайт отпайсып, шығар албай таң әме. Мен жараттым деген қиынырақ сөз екен деп. Дух керек екен деп. Ұялбай ра, шығар өрсеңіз болып кенгесінд Анда мындай кылалы. Кесипте ж азыр мен бир суроо бере албайм. Келиңиз. Билесиз бе? Айындардын суроосу. Бүгүн биз негизи Абас мырза менен кандай күн экени тууралуу сүйлөшкөнбүз. Талайбек мырза бүгүн өзүңө кам көрүү күнү экен. Андыктан сизге суроо ушул темага байланыштуу. Өзүңө кам көрүү дегенде бул теманы сиз кандай түшүнөсүз жана өзүңүзгө кандай кам көрөсүз? Ушул тууралуу да айта кетсеңиз. Бардык жаатта мына азыркы музыка менен жан дүйнөңүздү толтуруп атырсыз. Меники эми музыка, спорт. Бул эң мен хоббим да. Мен күнүмдү кечки убактымды спорт менен өткөзөм. Күндүз эми ушу музыка менен. Анан башка да бош убакта дагы башка эми мындай турмушка байланыштуу иштер менен жүрөм. Мен жайында жакшы көргөн жумушум бул. Велосипедте чыгып, алыстарга чыгып, бар ойнундай велосипедте жүрүүнү жакшы көрөмүн. Кышында лыжада жүргөндү жакшы көрөмүн. Чет элге барганда көбүнчө суудун астында жүргөндү жакшы көрөмүн. Мен ушул хоббилерим ушул. Ошону өзүнө кам көрүү деп айтса керек деп ойлойм. Анан ошол көбүнчө Египетти жакшы көрөмүн. Египеттин суусу тунук, анан суудун астында өтө кооз балыктар. Мен ошол сууда жүргөндү көп жакшы көрөм. Көбүнчө ошол дайвинг деп коет, суудун астындагы ошол бул суунун астыга такыр бөлөк дүйнөдө аяка кирип кетсең бир башка дүйнөдө жүргөндөй болосуң да, баягы параллельный мир деп коет го, ошол параллельный мирге өтүп кеткендей болосуң да. Ушундай кооз, ушундай сулуу, ушундай мындай эс алуу, сонун эс алуу да эми. Ошондон кийин анан обондор пайда болуп турбайбы? Жана ошондой эле мен ойлоймун, бул жерде Талайбек мырза айта кеткендей, спорт менен көп алек болот экенсиз, э? Баарыбыз эле билгендей, спорт менен алек болгон мырзалар, айымдар ар дайым мондай жакшы салмакта, жакшы көрүнүштө болот эмеспи? Талайбек мырза дагы ошол адамдардын катарына кирет экен, э? Жакшы көрүнүп, мындай айтканда, чынында спорт менен алек болгонуңуз далилдеп турасыз десем жаңылышпайм. Көрүнүп турат дейсиз, э? Египет деп калбадыңыз. Ал жакта дагы бүгүн сүйүү күн болуп, аябай сүйүү күн майрамдап аткан чак экен негизи. Бизде эле сүйүү күн аябай майрамдайбыз го негизи. Биздин мамлекетте 14-февраль. Талайбек аке, келиңиз. Эми чыгармачылыктан тышкары бир суроо берейин ушул спортту толуктуу түрдө. Жаңы спорт менен машыгам деп аткан жаш инсандар бар. Бар эмес, аябай көп арабызда. Аябай көп. Ар бир инсан спорт менен алек болуш керек негизи. Ошол жаш спортту баштайм деп аткан инсандарга сизден бир кеңеш болсун. Бир жакшы шыктандыруучу сөздөрдөн болсун. Бул эми эркек жигит болсун, кыз киши болсун, бул спорт биринчиден адамдын ден соолугу да. Мен биринчи кесибим врач. Ошого ден соолукту биринчи кезекке коемун. Баягы туура тамактануну, туура эс алууну, баарынын чеги болуш керек. Иштегенин да чеги болуш керек, эс алуунун да чеги болуш керек, спорттун да чеги болуш керек. Мен айтпайм, баягы профессионалдуу, баягы элге таанылып, дүйнөгө чыга турган спортчу болуш бул негиз эмес. Аракет кылыш керек, бирок ал чоң спорт бул баары бир адамга бир аз зыяны бар себебинен аябай өзүңдү толук ошо башың менен кирип көп эме аракет кылыш керек да ага. Анан ден соолук үчүн бул спорт деген бул адамдын ден соолугуна пайдалуу нерсе да. Муну жаштарга деле айтат элем. Азыр жаштар көбүнчө компьютерде отуруп калбадыбы? Көпчүлүк биздин баягы балдар, баягы адам жаш неберелер дегендей бүт баары компьютерде отуруп алды.
анан бүт компьютерде отурган үчүн, телефондо отурган үчүн бүт орусча сүйлөп калды баары. Кыргызча жакшы билишпейт. Ошолорду баарыны ошол спортко берсе, баардыгы баягы балдар бүт толуп болуп калды, туура эмес тамактанып. Фастфуд деген нерсени жакшы көрүшөт азыр баары. Кыймыл жок, аракет, кыймыл аракет жок. Мурда кандай эле баардыгы эшек менен ойнойт элек, башка ойнойт элек, баягы ар кандай оюндар көп эле ойнойт турган. Азыр эмандай оюн балдар чыкпай калды көчөгө чыгып, эметпей калды. Аны ошонун ата-энелери чыгарып спортко берип, анан мындай таза абага алып чыгып, ошолорду үйрөтсө, анан акыры баары өздөрү ошол жака багыт алышат да. Анан үйдө кечке мен акча табышым керек, мен эме көчөдө болушум керек, балдар үйдө отуруш керек деп телефон менен алаксытып коюп, ишин кылып жүрө берсе, балдар эми ошол кыймылы жок болсо оорукчан болуп калат деп ойлойм да. Ошого менин оюм эми ушул биринчи кезекте балдарды келечегин камын көрүш керек, ден соолугун камын көрүш керек, эми билим ага сөз жок, билим алыш керек. Кандай сонун бул жерде Талайбек мырзанын дагы бир сапатын баалап кетмекчимин. Ар тараптуу мырза экен э, мисалы ушул медицина тармагында адис, спорт чөйрөсүндө дагы алектенеткес, ошондой эле чыгармачыл. Кечирим, кечирип коюңуз кесиптер. Чыгармачылыкка чейин дагы бир толуктоо түрүндө бир суроо берейин. Талайбек мырза, спорт десе эле чуркап же барып бир аз оор темирлерди көтөрө калып, денебизди кооздукка айланткан аракет жасайбыз негизи көбүнчө. Спортто медицинанын канчалык ролу бар? Бул мындай да, эң негизи адамдын ден соолугу кайсыл убакта жакшы болот. Качан жүрөк жакшы иштеп, жүрөктүн басымдуулугу күчтүү болуп, ар бир клеткага канды жеткизип бергенде ошондо адамдын ден соолугу жакшы болот. Бул качан эми? Адам басканда, мисалы чуркаганда, эми жеңил бир физкультура жасаганда, ал сен айткандай эле күндө таш көтөрүп же барып профессионалдуу бир жерде машыгуу эмес. Адам ден соолугуна мисалы күндө эртең менен үйдө туруп деле отжимания кылып, же болбосо приседания кылып дегендей, ошол деле спорт, физкультура. Негизи канды чуркатып жүргөн адам оорубайт да көп. Ал себеби дегенде адамдын каны суюлуп турса, ошол адамга ден соолугуна пайдалуу да. Анан орустар айтат, застой крови деп коет. Бул адам отура берсе бир жерде, кыймылдабай отура берсе, кандын басымдуулугу, кандын айлануусу, кандын коюлуусу болот да, анан ошодон көп оорулар пайда болот. Анан ошого киши биз мурда кандай болгон э, мурда адам иштейт эле барып туруп огородду иштейт эле, башка кылат эле, чөп жүктөйт эле, чоборот эле, мындай жумуштар көп эле да, биз жаштыкта ошентип эле чоңойдук. Ошондой жумушту аткарсаң оорубайт эле. Мурда эмнеге жаштар бүт эле адамдар семирбейт эле? Себеби дегенде кечке баары иштейт эле, кыймыл деле. Азыр эмне үчүн бүт адамдар толуп кетип атат? Себеби дегенде андай жок кыймыл. Баары мээ менен, акыл менен иштеп, акчаны телевизорден, телефондон таап үйрөнүштү азыр. Кыймылдабай үйдө отурушуп. Дене иштебей калган. Азыр эми дене иштебей калды. Анан ошого ошондой кишилер баягы сидячий образ жизни деп коет. Үйдөн кыймылдабай отурган жумуш иштегендер ошолор көбүрөөк кыймылдаш керек, басыш керек, чуркаш керек, болбосо чыгып бир залга барып машыгыш керек да. Менин оюм ошондой. Ошол жерде кошо кетпейминби? Мен ойлоймун, азыркы учурда чынында карасак, жашыбы, карысыбы бар деле толуп кетпедиби? Бул дагы бирден бир туура тамактанууга байланыштуу болсо керек. Себеп дегенде азыркы учурда мурун эгерде биз кандай коноктоспойлу, кандай жакшы күндөрдү өткөзбөйлү үйдө тосчубуз го, адамдарды үйгө чакырчубуз. Азыркы учурда баардыгы ресторанда болуп калбадыбы? Ал эми ресторандагы тамактарды биз билебиз да, ал жака жанагындай көптөгөн кошумчалар кошулат, ал биздин ден соолугубузга именно сем мирүүгө жардам берет да, процессти тездетет го. Ошол себептен дагы балким бул проблема көйгөй бар болушу мүмкүн. Спорт акырын жыйынтыктай эле, жыйынтыктап бир аз чыгармачылыкка баралы. Чыгармачылык дегенде Талай мырза, келиңиз кайрадан аккордеонду алып бир жакшы чыгарма аткарып бериңиз. Сиздин спорт боюнча берген шыктандырууңуз, пайдалуу сөздөрүңүз эле бир топ чоң бир жолго турду окшойт кесиптер. Ооба, эми мырдабасак болбойт, биздин айткандардын пайдасы болсо болду да, эми ушу пайдалуу эле болсо ошол. Кайсы чыгарманы аткарып бересиз, эмне деген чыгарманы? Анда эмесе мен баягы Майрамбек бир ыр жазып берди эле мага, ушулорду жеңеме ырдап берип жүрмүшчү деп. Жүрө бер дайым бийик бойдон деген ыр сөзү, унутуп калдым сөзүн. Обону Майрамбек Осмоновдуку. Thank you.
айдан. Ай бытпай, жолы тосқан, асқалардан. Жүнідің сен аттуды, бейіктеке. Келім ағар жұқсын басқаларда. Тұрмышта басы өткен жолымда. Елетте жемол бұсы бұр-бұрында. Жолыққан не бір ару сенсілерді. Тартылудан, жан басындан. Қиналам, қиналғандай, қан басындан. Жүректі іздеп тапқыз, табындың. Сүйемін сүйді қойған, ал басындан. Басып өткен жолдырында. Елетте жем олып осын болдырында. Жолыққан не бір ару сенсілерді. Барынан өзгі чүрік болғанында. Барынан өзгі чүрік болғанында. Көрім күнді тағы сүйіп қойғым. Мен шатмын мөлісін сайып қойғым. Жүрекі іздеп тапқыз дабын бүрі. Жүрегір дайын маған бейіп қойдым. Тұрмышта басы өткім жолдырдым. Елетті жем олып осын бұр-бұрдым. Жолыққан не бір ару сен келерімі. Бәлі, қол шаулар болсын. Соның музыкалық шығарма, бұлдағы керемет шығарма. Талайық мұрза, бізге бөлінген уақытта ақырын соңына жетіп келіп тұр. Ем бұйырса, біз спорт жөнінде көбірек сөйлестік, бірақ пайдалы сөйлестік. Шығармашылықтан болса, музыкалық шығармаларды оқытық. Сізге разышылық білдіреміз. Таңырты уақытыңызды бөліп, біздің көрермандарды спорт тарауынан шықтандырып, одан кейін музыкалық шығармамен ойғытқаныңыз үшін. Келіңіз, анда қысқа еркін микрофон болсын сізге. Рахмат, әмі мен қаларым сілерге ұшыл ертеменке тұрған адамдарға, жұмышқа жүріп отқан адамдарға барын ұшындай соның маңай тартылап ұшыл ауыншыларды, атқарушыларды шақырып шынтып маңай тартылап өреткесіңер жақшы маңай. Бүгін мен ұшыны тартылай алдым бұл бүгін менлерларым менің білмейін бір ұшын әрекет қылдыға бүгін ұшыл шындай эфириңер. Тоқты болсын, ұланы өрсін, сілер ұшынтып үштерден іштеп, өніп көгіріп жүргілі, оператор балдарға үштерді жеке өсілердің коллективінерге разышылық білдіремін, үшінтіп шақырып, қонық өшақырғаныңарға. Аман болғыла, үйбілің өрмен бақтылы болғыла, дайым ұшы келечекті ойлығы мақсаттыңарға жеткілі, сүйгенің өрге жетілік болса, сүйгенің өрге жеткілі дегенде
Чоң рахмат айтайлы. Бар болуңуз. Сизге да разычылык каалайбыз. Кайсыл жакта жетишкендиктер көп болсун. Спортто болобу, чыгармачылыкта болобу. Мына ошол жетишкендиктерди каалайбыз бардыгын. Бар болуңуз. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ардактуу достор, биз анда эфирибизди алдын көздөй улантайлы. Коногубузду дагы бир жолу эске сала турган болсок, ырчы болгончу Талайбек Кошоков мырза болду. Биз болсо анда НТС телеканалы Таң шоу программасынын жаңы сааттуу көздөй кадамын улантайлы. Музыкалык чыгарма сиздер үчүн.